Бышты бекен, шеп, мына бышты, мына ушул кызып атат, кыргыз жылкы жаныбар. Туманда тото жүгүрүп өтүп кеткен, досум. Арыгында, досум. Замир байке, канча болуп калды? 270ке берем мына ушу, досум. 270ке берем дейт. Неге мен силерди угуп атам, силер не? Бул болбой койду, сен 5000 коштуң. Мен 10 000 коштум. Азыр канча берип атат? 5000 түшүрөт. Бул түшүрөт атпайбы? 260, 260 берип атат, 270ке берем дейт. Могул кыргыз жылкы бышты, мына 3 жаш. Күлүп бердим дейт. 270 болду. 5000 болсо, ушул берем. Мен дагы киришке эми мен да 50 000 кошпойм. Эркекче эсе калдым, ыраазы болсоң. Болсо ана сен дагы. Бар береке. Расыңбы? Бол, бол, бол. Мына 260та турат, азыр 270ке алды атат. 70ке сат. Ой, чемиз. Герчи 5000 коштуң. Айткан ушу, элдин айткан уктуң ушунча. 5000 сом эмне? Болсо, сен түштө мындай алды деп. Мына ушул бышты. А, бышты экен, 3 жаш, 60, 265ке соода болуп атат. Шерик болсок деле 5-10 миңден бөлөбүз, досум. Мына 270ке ал деп, мына соода кайнаган жер. Бою 1,60тан жогору. Ойке, канча болду ушул? 100. Мына жана үч ас деп аткан ат 100 000 сомго сатылыптыр. 150 деп сурап жаткан болчу жана. Базар топтолуп, могу жерде мына бээни бирөө 100гө ал дейт, бирөө 90го ал деп талаш болуп атат азыр. Ошо эртең менен бээ сойгонго экен. Байкебиз могу тайды 100 000 сомго алды, жакшы тай экен. Бою 1,50 плюс минус го дейм, эркек тай. 100 000ге алынган тай. Сокулук мал базарда могул айгыр 130 000 сомго сатылды. Эртең мененки базар. Бою 1,60ка жакындайт. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары. Бүгүн 2024 жыл 11 август болуп атат, туугандар. Мына бүгүн 11 август экен, мына календарда карап коеюн. Чүй областы, Сокулук району, Сокулуктагы жылкы базарга келип калдым. Моундай азыр мощный жылкылар кирип калыптыр. Сиздер каналга катталып, мына коңгуроону басып, подписацияны басып, класстан аябай туруңуздар, класстан басып ар бир видеого, туугандар. Мына кызматты адаттагыдай кылбай келдим. Мына биринчи эле астыбызда карагашкадан баштайын. Байке, жашы канча бул жаныбардын? 1 жаш. Мына 1 жаштагы, 2023 жылы, 2023. Породасы кандай? Английский менен орловский аралаш. Английский менен орловский жылкынын аргыны. Так. Бою канча барып калат? Боюн точно билбейм. Бою тош Нарак берет. 1,45 плюс минус, а? Баасынчы? Баасы 130. Баасы 130 000. Номерди айтыңыз. 0706. 0706. 66. 66. 83. 83. 90. 90. Байке, ары бери жетелеп койсоңуз, бир чу. Арттан да мына баскандарын көрсөтүп коеюн. Себеби чет жактан көрүп жаткан биздин катталуучулар бар. Ар бириңиздердин мына сиздерди ойлоп, негизи мындай убара кылбайын деп таза тартканга аракет кылам мына. Буттарын байкап көрөсүздөр, тай жакса, мына байкебиздин номерине байланышыңыздар. Могу көкүрөк омуросу, өзүңүздөр чечим чыгарасыздар, алуучу адамдар. Мына. Бүгүн так курс доллар менен айтып коеюн. Доллар бүгүн 85,5 болуп жатат. Азыр так могул эмени тайды 130 000 сом деди. Азыр мен экинчи телефон менен көрсөтүп коеюн мына. 130 000 сом болсо, 130 000ди бөлөсүздөр 85ке. 85,5 болуп атат мына. Көрүнүп атабы? Так, мына бир басып коеюнчу экранды. 80, мына 130 000ди бөлсөңүздөр 85,5ке, 1520 доллар. Башка жылкыларда ушинтип эсептей бересиздер. Мен калгандарын кыргыз сом менен айтып жатам. Так, могу жерде 1,70тен жогору болгон дагы бир ат кириптир. Баасы 1 миллион кыргыз сомго деди. Долларга эсептесем, 11 800 доллар болот экен. Россия жылкысы экен. Хозяини тети жакта турган. Бою 1,70 жогору болгон. Могу атты көрүңүздөр. 1 миллион кыргыз сомго айткан. Мына. Сокулук мал базарда ушундайча баа сурап жатат. Азыр эми башка өзүбүздүн чарба тайлар, өзүбүздүн рабочий аттар адаттагыдай эле. Ошолорду тартып сиздерге көрсөтөм. Иниче, канча баасы мына тайдын? 150 000 сом. Мына 150 000 дейт. Буну негизи кечээ тартып өттүм эле. Так, могу мына торуну канча деп атасыз, торуну? 160, а? Могу торуну байкап көрүңүздөр азыр. Жашы канча болуп калат? Жашы 1 жаш, 2023төгү, э? 2023төгү тай, мына жашы 1 жашта. Бою канча баратат? 1.50гө жетип жетпеген бою бар экен, а? Мына. Чой. Баасы 160 000 сом сурады. Мынау таксыр экөө. Таксыр, могу эки тайдын хозяины бир эле. Таксыр, буну канча деп атасыз? 160, а? Ассалам алейкум. Жакшы. 160пы? 160 000 сом. Так, бунун жашы деле 2023төгү, э? Бунун бою канча барып атат? 1.50. Номерди айтып коюңуз, киргизип коеюн. 505. 0505. 309. 309. 799. Могу эки тайдын хозяины таксыр байкебиз мына. Азыр эми анча мынча ат, тай азыр аралаштырып эле тартып берейин. Класстан аябаңыздар, классты басып туруңуздар. Нургазы байке, канча күн көрдүңүз? Кантасыз, жүрөсүзбү? Жашы канча бул жаныбар? 4 жаш. 4 жаш, жаңашы. Жаңы асый болуп калыптыр. Бою канчага баратат? Бою канча? 1.57. Баасычы? Баасы 170 эле сурап атам. Баасы 170, 2000 долларга жакындап калат. Мына данчак бар да экен, байкебиз кечээ да айтып атты эле. Ассалам алейкум. Жакшысызбы? Тартып баштадым. Жок, калыптыр. Сизди кош тартып коеюнбу? Номериңиз барбы? Киргизип коеюн, айтыңыз. 773. 0773. 90. 90. 60. 60. 81. 81. Өнөрлөрүн бир эки чучу деп көрсөтүп коесузбу? Баскандарын көрүп коелу. Мына 170 миңдик данчак. Данчак дагы бул жакта аттарды дагы көрсөтсөм болду. Так, монда дагы бир жакшы тайлар, өспүрүм издегендер болсо, мондай дагы бир мойну узун кара Таза карабай. тай турат. Жоош минги. Атасы Польша, а? Атасы Польша. Буяк, буяк. Образ, образ. Мына Польшаныкында экен негизи, башы, көзү, мына көкүрөктүн кеңдиктери, буттары таза экен да. 1 жашка эми толду. Август 11де туулган. Бүгүн туулган күнү бул. Бир жаш. Бүгүн туулган күнү экен, а? Бүгүн туулган күнү. Китепте китебине көрсөтүп калды. Видеодон туулганынан көрсөтүп. Мына туулганынан бери көрсөтүп экен байке, өзүнүн короосунан экен. Мына 1 жаштагы Польша аргын тай издегендер Жок, болсо. жош. Үйдө эле. Баштары жакшы экен. Бою канчага баратат жаныбардын? 1.45. 1.45. Баасын базарда канча деп атасыз? 130 000 сурап атам, иштеп түшүп. Баасын 130 000 сом сурап жатат. Номерди айтып бериңиз. 772. 0772. 95. 95. 53. 53 80. Мына Польша аргын тай издегендер болсо, байкап көрөсүздөр. Негизи башы Польшаныкындай болуп турат негизи. Энеси кыргыз жылкы деди. Бул жерде дагы азыр 2303 деген тай турат. Так, жашы ошондо 2023пү? А, ошо 2023 03 экен. 2023тө туулган тай, полторашка. Бою канча баратат? Боюнча? 1.50 плюс минус, а? Эй. Мына жаныбар. Породасы кандай болуп калат? Англичанбы? Чика. Чика деген порода экен мына. Байкап көрөсүздөр. Казан булак, Гүлүкө. Минги один одинге катчады. А, уже үйрөтүп койдуңбу? Эй. Мына чика порода издегендер болсо, көрүңүздөр. Тору жумшак. Гидравлика кылып поворотторун чыгарып коюшуң, значит, да? Арт жагынан да көрсөтүп коеюн. Эркек тай. 2023төгү туулган тай. Мына. Өзүнүн туулган жылын жана айын могу жерге басып коюптур. Баасы канча болот бул чиканын? 160 сурап атам. Баасы 160 000 сом. Так, номерди айтып бер. 709. 0709. 80 69 69. 80 69 69, а? Болду. Мына жалтыраган жүгөн канча экен? Жаныбек, мынау сол жакка бурсаңыз. Бул торунун жашы канча? Экөөсү 5 жаш. Бою канча көрүнөт? 65, а? 62. Бою 1,62. Баасычы? 200 000 сом. Мына. Буттары таза. Буттарын көрсөтүп коеюн. Жүгөнү да мощный экен. Баасы 200 000 сом. Байкебиз номери 0220 05 05 50 деген номерге байланышасыздар. Мына бою 1,62. Так, мына. Бунун породасы кандай эле? Полукровный жылкы энеси мына. Байкап көрүңүздөр. Ат издегендер болсо, жакшы ат турат. Азыр башкаларын да көрсөтөйүн. Так, бул жакта дагы шеп канчада да сатты? 150 000 сом дейт мына. Кыргыз жылкы издегендер болсо. Баасы 150 000 сом сурап жатат. Номериңиз барбы, киргизип коеюн? Ютубка киргизем шеп. Айта бериңиз. 704 0704 16 16 11 79. 11 79. Бою канчага барып калат? Ой, билбейт экенмин. 1,55ке жакын, э? Жашы канча эле? 3 жаш? 3 асы. А, 3 асы. 3 асы экен мына. Так, бул жерде дагы азыр эки жакшы кармактар турат. Балбан канча? 200 миң. Бул бышты болчу, э? Бышты беле? 3 жаш. 2 жаш, а? Мына 2022 деген мына. Көкүрөктөрү кең болгон. Бул тазаган англичан, а? Английский беле? Англо араб. Кыскасы, араб аргын окшойт же таза аргынбы? Мына байкап көрөсүздөр. Гүлүккө жана казан улакка издегендер болсо, мына баасы 200 миң. Номериң барбы, киргизип коеюн? Номериң жок, а? Эле мына кунан. Баасы 200. Сеники канча? 200? Жашы канча бунун? Бышты, баасы 200 000 сом. Мына. Номериң барбы, киргизип коеюн? Номериң жокпу? Мейли, мына. Номери жок экен бул жигиттердин. Так, эми тетиги баштан келдим дагы, эми азыр тандап жакшы бээлерди дагы көрсөтүп коеюн. Мондай негизи бээлер кирип калыптыр. Кара кашкасы бар экен, жанында жердеси турат. Шеп, мына бээлер сизденби? Ассалам алейкум. Карасы да сизденби? Мына кулунду сизден да? Канча деп атасыз? 180 000 сом. Кулуну эркек кулун экен. Бээ канчанчы тууту? Үчүнчү тууту, 180 000 сом. Так, номерди айтып бериңиз. Киргизип коеюн. Кайсыны? Так, хозяины бул жагында экен азыр. Могу бээнин азыр номерин алып берем. Бээнин номери, так, могул байкелер экен. Бул байке дагы могул жерде бир жакшы бээ кармап турат. Ассаламу алейкум. Кантасыздар? Көрсөң, миллиондорду айлантып эле. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Муну канча атасыз? 140. Сары кашка. Кулун да сиздики экен, а? Канча баш? Мына тору сары ноктого чейинби? Сары нокто ар жагы могу экөө, төрт, алтау калды. Булардын полный баасы бирдейби же? 130, 140, 150, 160. Мына аралаш экен. Бээ издегендер болсо, кыскасы, ушул байкеге байланыштаңыздар. Бээнин кыскасы эмеси бар экен да. Выбор бар экен. Тандап алсаңыздар болот. Номериңиз кандай эле? 508 0508 06 78 81. 06 78 81. 81. Мына түнкү саат 2де чалса да боло берет, а? 24 саат. Ага, болду. Ушундай кылыш керек да. Негизи түнкү саат 2-3тө да чала бересиздер. Мына заранее айтып коеюн. Так, бул жагынан азыр тайлар дагы, чарба тайларды көрсөтөйүн. Бул яманын ичинде көбүнчө эле сойгонго жылкылар жүрөт. Алар сойгонго жылкылардын баалары эттин баасында эсептелет. Аябай жакшы семиз болсо, 480ге чейин алынат негизи ушул жерден бааланычы. Анан этине жараша кээде адан арзан да болот, этине жараша баа болуп атат азыр. Семиз жылкылар. Бул жактагы азыр чарба тайларды дагы маалыматын жеткирейин. 55ке түшүп берем. Ал мына тайлар сизденби? Иә. Мына тайлар канчадан дейт? 40тан. Ургачылар экөө тең, э? Үчөө тең ургач, 40 000 сомдон, чарба тай издегендер болсо. Так, башкаларды. Ассаламу алейкум, шеф, кандайсыз? Жакшысызбы? Алдыңызбы? Канча деди ушул алар? 70 деп аткан. 70 эркек тай сурап жаткан дейт, сатылбаптыр. Сизденби булар? Ооба, буларды биз 65 деп атабыз. 65. Эркектерби? Эркек, ургачы да бар. Эркек, ургач. 2023төгү тайлар, э? Полторашкалар. Полторашка, 65тен. Эркек ургачтары. 1000 сомго кетти. Аркы 100гө, наркысы мына бээ негизи 100 000 сомго сатылыптыр. Байкебиз молодец. Заранее уже ценасын айтты бизге. Бул сойгонго кеткен окшойт, могу буту бирак экен, 100 000 сомго сатылыптыр. Мына. Шеп, канча деп атасыз жаныбарды? Ассаламу алейкум. 85. 85. 1 жаштан өткөн тай, а? 1 жаш 2 ай. 1 жаш 2 ай тай. Ушундай сындуу тайлардан көп эле үйдө өзү сизде? Подвалда. Байлаган. Подвалда очередь. Элдер жаман катуу неме болушат го. Ютубка да. Ютубка атпайлабайчы. Не, уялтасызбы? 85, мына. Баасын көрүңүздөр. Ассаламу алейкум, аба. Кандайсыз? Канчадан деп атасыз, шеф? 65. Байталдар 65тен. Мына 65тен дейт. Бирөөсү эркек экен, бирөөсү байтал экен. Байке, канча сурадыңыз тайга? Эркек экен, а? Эркек, мына. Бойканын фигурасындай болгон тай экен. Жашы канча болуп калды? 1,5. 2023төгү тай, э? 1,5 жаш. Номериңиз барбы, киргизип коеюн ютубка? Бул жерден эле сатылып кетчү деп атабы? Ассаламу алейкум. Жакшысызбы? Шеф, канча болду бул? Канча? Подарка. Ассаламу алейкум. Подарка. Ассаламу алейкум. Подарка. Подарка? Подарка канча? 100дүн тегереги болуш керек. Баасы жок да. А, баасы жокпу? Коюңчу, айтып берсеңиз. Подарка кылып бере берет. Аксал, канча болду? Баасы. Баасы канча болду? Баасы 98 болду. А, молодец. Ушундай эле айтып койсоңуз, молодец. Мына 98 миңге алыптыр. Ооба. Алып атсаң. Мына 98 000 сомго бээ алынды. Так, бул жакта дагы чарба тайлар турат, булар тартып кой. Шеф, канчадан сурап атасыз? 60 50. Эркектер, а? Эркек, ургач. Эркек, ургач, 60 50. Ургачысы кымбатпы? Мына чарба тай издегендер болсо, баалар ушундайча болуп атат базарда. Сура. Так, мына. Азыр дагы эмне кирип калса, тартып көрсөтүп турам. Кунан могунда полукровный кунан турат. Бою да бойлуу, баасы 170 000 сом сурап жатат. Тиягындагы братан болсо уже соода берди, бирок канча берип жатканы бизге белгисиз. Мына. Ша, бою канча барып калды ушунун? 1.60ка барып калат экен, мына. Кунан издегендер болсо. 170 000 сом сурады. Номериңиз барбы? Ютубка киргизип коюң, вдруг сатпай калсаңыз. Үйдөн сатып бересиз. Же сатылып кетчү деп атабы? Айта бериңизчи. Так. Бою 1.58, 1.59га барып атат, мына. Полукровный кунан издегендер болсо. Арт жактарын гана көрсөтүп коеюн. 70 менен. 0770 10 86 93. 10 86 93, э? Мына. Байкап көрөсүздөр, базарда туруп сатылбай калса, чала бересиздер. Неге чалып көрсөңүздөр, байкебиз айтат, сатылды же сатылбады деп. Негизи чоң кунан экен. Бүгүнкү баалар ушундайча болду. Сиздер видеого класс басып, каналга катталып туруңуздар. Ой пикирлерди комментарийге жаза бериңиздер. Кимге эмне керек, кандай жылкы тартыш керек болсо, айтсаңыздар, тартып дагы көрсөтүп берем. Анча мынча өчүп болгон телефондорду айтсаңыздар, мен таап берем. Могул жерде көбүн эле тааныйм да. Сокулуктагы, Пиргородиндагы, жылкы базардагы жылкы саткандардын көбүн эле тааныйм. Мына, туугандар, бүгүнкү жылкы базар ушундайча. Эртең мененки саат 8 болуп калды.